Beyiş Nuru. Oo menin bir tuğanım. Geliniz, birazga gör tirlikten arılaylı. Başka alaksatuvçu işlerde birazga toktatolu. Ansız dele dünyanın azgıruçu uaktulu soluluklarına dalay ömür baylığıız sarıp dalıp çatat. Korkmağınız, bolğunu 8 ile münöt ketet. Balkim, bol sarıp dalgan münötün artından siz özünüzdü, ağlamdı, jana ağlamdın jaratuvçusun tanıp bilip kalasız. Дәр болсаңыз баштайлы. Аллах Таала өзін танытқан мұғалімдерді жаратты. Алар жалпы жоннан ушул үчөө: Құран, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям жана аалам. Бул үч танытуучулар, мұғалімдер бизге тагыраг айтканда ушул мұғалімдерді уга алгандарга, окуй алгандарга Аллахтын улуулугун, акылмандуулугун, берешен мээримдүү, ырайымдуу экендигин таанытып көрсөтөт. Биз булардын арасында аалам мугалимине, китебине карап көрөлү. Ооба, таң калбаңыз. Бул аалам китеп. Китепти окуганда биз маалымат, акыйкат үйрөнөбүз. Бул ааламды да окуган кезде өзүнүн кооздугу менен, тактыгы менен, тартиптүүлүгү менен Аллах Тааланы таанытып жаткандыгын байкайбыз. Биз Бейиш Нуру YouTube каналы 3,5 жылдан бери муну далилдегенге аракет кылып келүүдөбүз. Айланага көз чаптырыңыз. Аалам китебин окуңуз. Kanday koğuz deweñiz, kanday koğuz jaratılgan deñiz. Sırtkı görünüşüle uşunçalık koğuz bolup çatat, ayıçki tüzülüşü, strukturası, iştöö sistemasıçı. Andan da koğuz, andan da taŋgalıştuu. Ar bir özümdüktü, januardı, je bolbosa jaratılıştagı kuuluştardı izildegen özünce çoŋ ilimder bar. Bol ilimder da, aalım profesörler da özlerinin önükkön teknologiyası menen izildep büte alışpay jatat aalamdı. Себеби, бул Аллахты таанытқан аалам деген китептин барактары бүтпөйт, түгөнбөйт. Улам жаңы барактары ачылып турат. Дүйнөдө 8 миллион 700 миң жаныбарлардын түрү, ал эми 390 миңден ашуун өсүмдүктүн түрү бар. Бул сандарда күн өткөн сайын артууда. Бул болгону түрлөрдүн эле саны. Мисалы, 2016 жылы бир эле жылдын ичинде 2034 өсүмдүктүн түрү белгилүү болгон. Демек, аалам китебинин жаңы барактары күн өткөн сайын ачыла берет. Аалам Аллах Тааланын кооз ысым сыпаттарын чагылдырып көрсөтүп турат. Мисалы, бул сүрөткө карап Рембрандтын канчалык чевер сүрөтчү экенин айта алабыз. Эмне үчүн бир Рембрандка соктанган биз бул улуу ааламга карап туруп, мунун жаратуучусу, жасоочусу чевер болгон Аллахка соктонбайбыз? Ааламда канча даана дарак болсо, канча даана бутак болсо, канча даана жалбырак болсо, канча даана чөп болсо, мунун баары Аллахты өздөрүнүн санынчалык далилдеп турат. Оо менин бир тууганым. Жашообуз пайдасыз эле телефондун экранын сылап өтүп кетпесин. Сандырак саясатты кууп, керексиз шоу программалар менен ысырап болбосун өмүрүбүз. Келиңиздер, аалам китебине көз салалы. Аалам китебин барактайлы, окуйлу. Атом молекулаларын санынчалык Аллахты далилдеген бул ааламды Аллах эмне үчүн жаратты деп ойлонолу? Жооп издейли. Микро дүйнөдөн тартып тээ макро дүйнөгө чейин, галактикаларга чейин көз чаптыралы. Баарынын максаты бир — Аллах. Биз мектепте, университетте окуган бүткүл илимдер акыр аяга барып Аллах Тааланы далилдейт. Бул ааламга жаратылышка материалисттик көз караш менен карасаң, чынында коркунучтуу көрүнөт. Мисалы, жер шары саатына 108 000 км ылдамдыкта чимирилип учуп баратат. Анын жанында дагы толтура жерден миллиондогон эсе чоң планеталар, андан ары галактикалар жогорку ылдамдыкта учуп баратышат. Материалдык көз караш менен карай турган болсоң, башкаруучусу сыяктуу көрүнүп, булар сүзүшүп кетиши мүмкүн деген ойго келесиң. Бул адамды коркунучка, депрессияга салат. Чынында планета галактикалардын чылбыры Аллахта. Мунун баары тафаккур. Тафаккур бул Аллахтын жаратыктарын карап кандай кооз жаратылган деп ойлонуу. Толук ойлоно алуу үчүн ал жаратыктарды жакшылап изилдеш керек. Демек, ар бир илим ээси өз илимин изилдөө аркылуу тафаккур кылат. Башкача айтканда Аллахты таанып билет. Ошол эле кезде илимин дагы да терең үйрөнө алат. Бир түнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям тахаджуд намазында мечитте олтурду. Ал аябай ыйлап жатты.
ушунчалыгы ыйлагандыктан сакалдары суу болуп кетти. Азан айтканы келген Билал разияллаху анху аны саллаллаху алейхи вассалам көрүп, чыдабай жанына келди да: "О Расулалла, сен өтмүштөгү да, келечектеги да күнөөлөрү кечирилген затсың. Эмнеге мынчалык ыйлайсың, о Расулалла?" дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам минтип жооп берет: "Аллахка көп шүгүр кылган кул болуумду каалабайсыңбы? Валлахи, бүгүн мага ушундай аяттар аян болду. Ал аяттарды угуп, тафаккур кылбагандарга, ой жүгүртпөгөндөргө наалат болсун" деди. Ооба менин оо бир тууганым, бул окуя ошол доордогуларга же болбосо азыркы күндөгү бирөөлөргө тиешелүү эмес. Тескерисинче, бизге тиешелүү, мага тиешелүү, сага тиешелүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тафаккур кылбагандарга деп бизди айтып жатат. Ал кайсы аят дейсизби, оо менин бир тууганым? Угуңуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул сөзүнөн кийин ошол аятты окуйт. Албетте, асмандар менен жердин жаратылышында жана түн менен күндүн токтоосуз алмашып турушунда акылдуу адамдар үчүн Аллахтын кудуретине далил болуучу көптөгөн белгилер бар. Турган, отурган жана жан баштап жаткан абалында да Аллахты эстеп, асмандардын жана жердин жаратылышын пикир кыла турган адамдар Аллахтын улуулугуна кулдук кылып: "О биздин Рабби, сен буларды жөн эле жаратканың жок. Сен бир нерсени эрмек үчүн жаратуудан жана бардык кемчиликтүү сыпаттардан аруусуң. Бизди тозок отунан сактай көр" дешет. Ооба, бул аят түшкөн түнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам таң атканча нурдуу жүзүн берекелүү көз жашы менен жууган эле. Эмне үчүн? Бир жагынан ааламдын эбегейсиз болгон кооздугун көргөн көзүнөн чыдабай жаш чыкса, экинчи жактан ушундай кооздукту көрүп, бирок кайдыгер жүргөн же ишенбей жүргөн акыл ээси болгон биз адамдарды көргөн көзүнөн жаш чыкты. Оо менин бир тууганым, тафаккур кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде: "Аллах Таала жараткан жаратыктарга карап тафаккур кылгыла" деп буйруган. Бир хадисинде болсо тафаккур сыяктуу ибадат жок деп айткан. Көп тафаккур кылган адамдын логикасы курч, ой жүгүртүүсү да күчтүү болот. Ошол эле кезде адамды стресстен, депрессиядан куткарат тафаккур. Келиңиздер, тез-тез жаратылышка чыгып, же болбосо терезеңиздеги турган гүлдү деле карап тафаккур кылып туралы. Такыр эле болбой баратса күзгүнү тиктеңиз. Кандай кооз сулуу жаратылгандыгыңызды байкайсыз. Рисалей Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.